Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. En alğaç jaratkan Allah subhanahu wa ta'alaga çeksiz maqtoolor bolsun. Andan keyin süýüktүү paýgambarыбыз sallallahu aleyhi ve sellemga Allah Ta'alanın üzgültüksüz salavat salamdары bolsun. Allah'ın жалгыздыгына, Allah'ın barlığına, birligine iman keltirip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti menен yaşagan sizlerge dagı daima Allah Ta'alanın üzgültüksüz rahmeti merimi, hidayatı nuru, adal, rızkısı, berekesi bola bersin. Urmatlı musulman bir tuğanlar, bugünkü cuma günüňiz kutlu bolsun. Jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala mına uşunday berekeli kutlu күндө atkargan bardыk jakşylyk işleriňizderdi, dua tileklerdi, Kur'an zikirlerdi, cuma namazdardy Allah'ım kabul kılgan bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz sözünde aytat: "İnnema bu'istu li utammima makarimal ahlak." Bu hadistin manisinde Peygamberimiz aytat: "Men deyt Peygamberimiz bu alamga keremettүү adep ahlakты, jakşı kulk münözdü toluktoo üçün jiberildim" deyt. Demek biz mına uşul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aytkan hadisine jana negizgi İslamdın negizgi bağlılıklarına karay turgan bolsok, bizdin İslamdın negizgi bagıtlarının biri bul adam özünün identtүүлүгүн бекемдөө, жан дүйнөсүн байытуу, кулк мүнөзүн оңдоо жана башкалар менен болгон мамилелерини оңдоо жана адеп ахлакты сактоо болуп эсептелинет экен. Мына ошондуктан бул жакшы кулк мүнөз, жакшы адеп ахлак ар бир адамга маанилүү болгондуктан бүгүн сиздер менен биз бул жума баянында кыскача мына ошол Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жакшы кулк мүнөз жөнүндө айткан хадистерине көз чаптырабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мына ушундай кулк мүнөзгө жакшы кулк мүнөзгө ээ болуу жөнүндө Пайгамбарыбыздын хадистеринин бири, Пайгамбарыбыз айт: "Акмалул муминина иманан." Караңыз, момун мусулмандын ыйманынын толуктугунун белгиси дейт, бул анын кулк мүнөзүнүн жакшылыгы, "Ва хиярукум хиярукум ли нисаихим" дейт. Ал эми силердин эң жакшыңар бул аялдарына, үй бүлөлөрүнө жакшылар дейт. Башка бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Инна мин ахаббакум илайя." Мага эң сүйкүмдүүңөр, мага эң жакыныңар кыяматта бул ахасинукум ахлакан, кулк мүнөзү жакшылар дейт. Мына ошондон бул жерде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кыяматта Пайгамбарыбыз менен ким чогуу жакын болом десе, демек ал адам бул дүйнөдө өзүнүн кулк мүнөзүн оңдош керек экен. Пайгамбарыбыз бул жерде көп намаз окуган, көп ажылык кылган, көп орозо кармаган деп айткан жок. Бул жерде кулк мүнөзү жакшылар деди. Демек биз түшүнүшүбүз керек, биздин окуп жаткан намазыбыз, тутуп жаткан орозолорубуз, аткарган ажылыгыбыз, берген зекеттерибиз, булардын баардыгы ибадат болуп эсептелинет дагы. Негизги багыты ошол намаз адамдын кулк мүнөзүн оңдош керек экен. Орозо адамдын жан дүйнөсүн байытыш керек экен. Зекет адамдын кулк мүнөзүн оңдоп, ал эми ажылык болсо көптөгөн жакшы сыпаттарга, кечиримдүүлүккө, сабырдуулукка, жан дүйнөсүнүн тазалыгына алып барган жакшы бир сапар болуп эсептелиниш керек экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн бир сонун хадисинде айтат: "Иннал муъмина ла юдрику би хусни хулукихи даражата саими вал каими" дейт. Момун мусулман адам өзүнүн жакшы кулк мүнөзү менен эртеден кечке чейин орозо кармаган жана түндө туруп тахажжуд окуган адамдын сообуну алат дейт. Чындыгында тахажжуд окуган, түнкү намаз окуган өтө сооптуу деп эсептелинет. Ошол эле учурда ким мүмкүнчүлүгү бар болсо, орозодон сырткары учурларда нафил орозолорду, каза орозолорду, ошондой эле жакшы бакы күндөрдө орозолорду кармай турган болсок, бул дагы өтө сооптуу болуп эсептелинет. Адам баласы мына ушундай бериле турган соопторду өзүнүн жакшы кулк мүнөзүн оңдоо менен дагы алат экен. Чындыгында бул болсо дагы момун мусулманга аябай жакшы бир мүмкүнчүлүк деп айтсак болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн хадисинде айтат: "Хуснул хулук" адамдын кулк мүнөзүнүн жакшылыгы, анын башкалар менен болгон мамилесинин жакшылыгы, "Ва хуснул живар" коңшулар менен жакшы мамилени түзгөн болсо, мына ушул эки нерсе кулк мүнөзүнүн жакшылыгы, кошуналар менен жакшы болуу, тууган уруктар менен жакшы болуунун натыйжасы "Я'мирани дияр"
ошол жерге өнүгүп өсүүнү пайда кылат. Ва язидани фил амар, адамдын өмүрүнүн узаруусуна дагы себеп болот дейт. Адам канчалык жакшы мамиледе болгон сайын, ата эне менен, туугандары менен, кошуна колоң менен, үй бүлөсү менен, айлана чөйрөсү менен аябай жакшы тыгыз байланышта болуп, жакшы мамиледе болгон сайын, адамдын ар бир клеткасына жакшы бир адамдын иммунитетинен энергия берип, ток берилип, мына ошонун негизинде адамдын өмүрүнө өмүр кошулат деген дагы азыркы окумуштуулардын илимий изилдөөлөрү бар. Балки бул илимий изилдөөлөр экинчи, үчүнчү далил болгону менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түз өзүнүн хадисинде мына ушундай натыйжаны берет деген. Демек биз колдон келишинче мына ошол динибиздин туура жакшы баалуулуктарынын бири, балки баардык ибадаттар бизди мына ошол кулк мүнөздүн жакшылыгына алып келиш керек экен. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайраны чакырат дагы айтат: "Я Абу Хурайра, алейка би хуснил хулук." О Абу Хурайра, сен кулк мүнөзүңдү оңдоп, кулк мүнөзүңдү жакшы кылып, башкалар менен жакшы мамиледе болгун деп осият кылганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Абу Хурайра сурат: "Я Расулаллах, хуснул хулук, жакшы кулк мүнөз дегенди айтып бериңизчи, ал кандай амалдар?" Дегенде пайгамбарыбыз айтты: "Тасилу ман катаак." Сени менен мамилени үзгөндөр менен, ал досуң болобу, кошунаң болобу, тууганың болобу, сен мамилени улагын. "Ва тафу амман заламак." Сага зыян берген, зулумдук кылган, жамандык кылган адамды кечире билгин. "Ва туъти ман харамак." Сен сурасаң дагы, алардан бир буюм же бир нерсе сурасаң деле, алар бербесе, алар сураганда сенде бар болсо берип тургун дейт. Мына ушул кулк мүнөздүн жакшылыгы деди. Демек биз кулк мүнөз дегенде адамдын жашоосунда керектүү болгон бардык мамилелерди түзө турган комплекстүү бир жакшы кулк мүнөздү түшүнүшүбүз керек. Ал өзү менен болгон мамилеси, Кудай менен болгон мамилеси, айлана чөйрөсү менен болгон мамилелерин баардыгын жөнгө салуу, аны туу чокуга чыгаруу, бул мына ошол кулк мүнөздүн жакшылыгы экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өз хадисинде айтат: "Ахаббун наси илаллахи анфаухум." Пайгамбарыбыздан сурашты: "Эң жакшы адам ким?" деп. Ошондо пайгамбарыбыз: "Адамдардын эң жакшысы башкаларга пайдасы тийген адам" деди. "Ва ахаббул амали илаллахи азза ва жал сурурун tudkhiluhu ala qalbi muslimin." Жана Аллах субхана ва таалагы эң жакшы амалдардан бул бир момун мусулман адамдын жүрөгүнө кубанычты киргизүү. Ал кубанычты кантип киргизебиз десе, кээде такшифу анху курбатан, анын бир кыйынчылыгын кетирсең, тагды анху дайнан, анын бир карызын төлөп койгон болсоң, же ачка калган болсо тамак берсең, суусаган болсо суусундук берген болсоң. Анан пайгамбарыбыз ушул хадистин аягында айтат: "Бир мусулмандын бир муктаждыгын, бир ишин бүтүрүү үчүн ошону менен чуркап жүрүү, бир ай мечитте этикаф кылып, ибадат кылып отургандан жакшы мага" деп пайгамбарыбыз өз сөзүндө айтат. Мына ошондуктан биз колдон келишинче ислам дининин баалуулуктарын кармануу менен бирге, ибадаттарды аткаруу менен бирге биз колдон келген жардамдарыбызды айлана чөйрөбүздөгү беришибиз керек экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул жаатта айткан хадистерди чындыгында аябай көп. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз байкы өзү дайыма Аллах субхана ва тааладан мына ошол жакшы кулк мүнөздү, жакшы адеп ахлакты сурап, дайыма бата кылчу экен. Ал батасы төмөнгөдөй: "Аллахумма кама хассанта халqi hassin хулqi." Пайгамбардын дуаларынын бири: "О Аллахым, менин тулку боюмду, алты санымды аман кылып кандай кооз сулуу жараткан болсоң, менин жан дүйнөмдү дагы, кулк мүнөзүмдү дагы мына ошондой кооздогун" дейт. Башка бир дуасында пайгамбарыбыз: "Аллахумма хадини ли ахсанил ахлaq." О Аллахым, мени туура жакшы кулк мүнөзгө баштагын. "Ла яхди ли ахсаниха илля ант." Ал туура жолго баштаган, туура кулк мүнөзгө жалгыз гана өзүң баштайсың деп пайгамбарыбыздан көп бата дуаларды кылып сурачу экен. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен отурганда, ошол Мадинада еврейлер дагы жөөттөрдө жашаган. Мына ошол жөөттөрдүн ичинен, жөөттөрдүн алымдарынан деп коелу, ошол алымдарынын бири Заид ибн Сана деген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келет. Пайгамбарыбыз мына ошол кишиден карыз алган болот. Бирок жанагы киши сахабалар менен отурган жерде катуу кирип, пайгамбарыбыздын жакасынан алып, катуу сүйлөп: "Ой Мухаммад, сен менин карызымды бербейсиңби?" деди. "Силер ушул
үй бүлө дейт, пайгамбарыбызга айтат, Бану Хашимдер дейт, дайыма карызды кечиктиресиңер, убагында бербейсиңер деп катуу сүйлөгөндө, ошол сахабалар менен чогуу отурган Умардын ачуусу келип кетип, колуна кылычын карма алып туруп, ачууланганда пайгамбарыбыз Умарды басып туруп айтат: "О Умар, сен ачууңду келтирбе, ачууңду баскының. Тескерисинче, бул кишиге сен карызыңды жакшы адеп менен сурабайсыңбы? Амага болсо, карызыңыз болсо жакшы төлөп койбойсузбу деп айтпайсыңбы?" деп пайгамбарыбыз ачууланбастан маселени ошол жерде чечет. Андан кийин жанагы жөөттөрдөн болгон илимдүү алымдардын бири Зайд ибн Саана пайгамбарыбызга кайрылып айтат: "О Мухаммад пайгамбар" дейт, "чындыгында карыздын мөөнөтү келе элек. Багы карызды алган, төлөй турган мөөнөтү келе элек болчу. Мен биздин Таврот деген китепте сенин бардык сапаттарыңды окудум. Жакшы кулк мүнөздөрүңдү окудум, баарын көрдүм жашоодо. Бирок бир гана кулк мүнөзүңдү, бир гана сапатыңды көрө элегидим. Ал Тавротто жазылган экен, аябай ачуусу келген учурда дагы ал ачууланбайт. Ал сабырдуулук кылат, токтоо болот, маселени жай чечет деген жазылгандыктан мына ушуну мен азыр сенден көрүп атам" дейт. Ушуга күбө болгондугумдан чыныгы пайгамбар экендигине ишенип атамын деп, ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деп мусулман динин кабыл алат. Мына ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жакшы кулк мүнөзү башка бир адамдын туура жолго түшүүсүнө, исламды кабыл алуусуна себеп болуп атат. Мына ошондуктан биз дагы мына ушул пайгамбарыбыздын осуятын карманып, дайыма журум-турумду, сөздөрүбүздү, кулк мүнөзүбүздү оңдоо ар бир момун мусулманга милдет болуп эсептелинет экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн жакшы бир хадисинде айтат: "Ана заимун би байтин фи рабадил джаннати лиман таракал мираа ва ин кана мухиккан" дейт. Пайгамбарыбыз айтат: "Бир адамга мен кепилдик беремин бейишке кирүүгө, эгер ал адам талаш тартышты таштаган болсо" дейт. Акыйкат ошол жакта да болуп туруп, бирок талаш тартышты таштаган болсо, туугандык мамилени, достук мамилени, кошуналык мамилени үзбөйүн. Эгер ушул талаш тартыш ушундай бир жаман душмандыкка, көрө албастыкка алып бара турган болсо, кой, аны токтотоюн деп эч бир талаш тартышпастан токтоткон болсо, мына ошол адамды мен бейишке кирүүсүнө кепилдик берем дейт. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат: "Ана заимун би байтин фи васатил джаннати лиман таракал казиба ва ин кана мухиккан." Мен бейиштин ортосун кепилдик беремин бир адамга, ал адам тамашалап болсо дагы калп айтууну таштаган болсо дейт. Демек, калп айтуу дагы шариятыбызда туура эмес деп эсептелгендиктен, туура эмес сапаттардан деп эсептелгендиктен, мына ошол нерсени таштоо дагы, калп айтпоо дагы бул жакшы кулк мүнөздүн белгилеринен. "Ана заимун би байтин фи а'лал джаннати лиман хасуна хулукуху." Пайгамбарыбыз айтат: "Мен бейиштин эң жогорку даражасын, бейиштин эң төрүн кепилдик беремин бир адамдын кулк мүнөзү жакшы болсо" дейт. Мына ошондуктан биз, урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субхана ва таала бизге берген ибадаттарды аткаруу менен биз өзүбүздүн кулк мүнөзүбүздү оңдошубуз керек. Пайгамбарыбыздын убагында пайгамбарыбызга арызданышат бир кишини, баланча кээде урлук кылып коет, көрбөй калабыз, бирок урдайт деп угабыз, намаз да келип окуй берет дегенде пайгамбарыбыз Кудай буйрса анын намазы аны ошол жаман иштен тыят дейт. Кийин мына ошондой тыйылды дейт да. Мына ошондон Алла Таала Куранда айтат: "Инна солата танха анил фахшай вал мункар" дейт. Чындыгында намаз адамды бардык мункарлардан, шариатка каршы келген иштерден, жаман адеп ахлактан, жаман сөздөрдөн тыят дейт. Демек биз баягы чын ыхлас менен даарат алып, чын ыхлас менен Алланын алдында намаз окуп ибадат кылган болсок, мына ошол кулк мүнөзүбүздүн оңдолуусуна, өмүргө, жашоого, тапканга Алла Таала береке берип, эң негизгиси кыяматта адамдын бейишке кирүүсүнө дагы эң бир жакшы себеп болуп эсептелинет. Урматтуу мусулман бир туугандар, келген суроолорго дагы жооп бере кетели. Бет түзүлүшүндөгү мүчөлөрдү, мисалы мурунду кол менен массаж кылуу аркылуу өзгөртсө болобу? Дейт, мындайча айтканда, Аллах субхана ва таала берген нерсени өзгөрткөн өзү туура эмес болуп эсептелинет.
Мисалы пластикалык операцияларда мына ошол нерсеге кирет. Бизде качан уруксат берилет? Ошого бир муктаждык болгон учурда макул дейбиз. Анан кооздук үчүн, сулуулук үчүн жөн эле өзүмө жакпай жатат деп эле кылган бул туура эмес болуп калат. Ал эми бир-эки массаж менен бир оңоло турган жагы, эгер мындай өзү кыйшайып турган болсо, түздөлүп кала турган жагы бар болгон болсо, анда маселе жок. Кыз келинди кыялданып элестетсе эмне болот? Биздин шариятыбызда ушул жакшы эмес, туура эмес деп эсептелинет. Анан элестетип отуруп башка нерселер, туура эмес нерселерге дагы кирип кетүүсү мүмкүн. Мына ошондуктан орозо кармап, ибадат кылып, зикир кылып, туура жолдо жүргөн жакшы болот. Аялдарды кумаруу үчүн алган эркектер көбөйдү. Бир сом да бербейт. Бир нерсе десең эле келбей коркутат же талагыңды берем дейт. Ошондой алсыз кумаруу үчүн жүргөн эркектерге шарият эмне дейт? Көп аялдар кор болууда. Чындыгында бул шарият эмне дейт? Шарият туура эмес деп айтат. Үйлөнгөндөн кийин анын өзүнүн милдеттери болот, укуктары болот, Алланын алдында жоопкерчилиги болот. Эртең ушулардын баардыгы аткарбагандыгына Алланын алдында жооп берет. Андан кийин ошол эки аялын алып алып, экинчи аял кылып алып аны карабай койгону, адилеттүүлүк кылбаганы бул адамды кыяматта катуу бир азапка да дуушар кылат. Мына ошондуктан биз мына ушул нерселерде жети өлчөп биз кескенибиз жакшы болот. Анткени бу жерде камсыздоо, материалдык камсыздоо, моралдык камсыздоо, бала чаканын тарбиясы деген нерселер көп. Мына ошондон биз ушул нерседен өтө этият бололу. Устаз, талак маселеси аябай көбөйдү, эмне кылса болот? Чындыгында туура эле талак маселеси аябай көбөйүүдө. Балки жоопкерчиликтин жоктугу. Мына ушул бизге келип аткандын баардыгы ошол талак менен кайрылып аткан бул баардыгынын натыйжалары. Биз колдон келишинче мына ушул нерсенин себептери менен биз күрөшүшүбүз керек. Анын себептерин аныкташыбыз керек. Мисалы талакка эмне нерсе себеп болуп атат? Балки материалдык себеппи, балки моралдык себеппи, балки кулк мүнөзбү, балки айлана чөйрөбү, балки киришкендерби, же ошол эркектин же аялдын, кыз баланын кулк мүнөзүнүн туура жакшы эместигиби, же мамилелерди жакшы байланыш кыла албагандыгында айтор себептер аябай көп, же жөн эле бир нафсын кумарын ээрчүүбү. Айтор себептери көп. Мына ошондуктан биз исламдын негизги баалуулуктарын кармансак, Пайгамбарыбыз хадисте кандай келет? Куллукум мас'улун ан ра'iyyatihi дейт. Ар бир адам жооптуу дейт. Ар бир эркек жооптуу аялына, бала чакасына, үйүнө ошого жооп берет дейт. Аял дагы үйүнө, үйүнүн тазалыгына, балдарына, үйүнү жакшы бир таризде бир жакшы атмосфера түзүүгө жооптуу, ошого кыяматта жооп берет дейт. Мына ушундай жоопкерчиликти сезүү бизде балки жок болгондуктан ушундай ажырашуулар көп болуп жаткандыр. Балки башка себептери дагы бардыр. Мына ошондуктан биз айтат элек, эми кээде казан кагышпай койбойт, бирок ошондой учурларда биз сабырдуулук менен, кечиримдүүлүк менен, токтоолук менен иш алып барсак жакшы болот. Андан кийин мына ошол маселелерде бир жакшы кеңеш бар. Биз үйлөнгөндөн кийин бир жакшы нерсени алдыга коюп алышыбыз керек. Болгон бир материалдык, жок бир нафсты ээрчиген нерселерден алыс болуп, балки адамдык сапатты бийик кармап туруп, үйлөнгөндөн кийин бири-бирибизди урматтайлы деген бир жакшы девизди коюп алышыбыз керек. Экинчи, бири-бирибизди дайыма камсыздайлы, бири-бирибизге кам көрөлү деген экинчи бир жакшы бир принципти коюп алышыбыз керек. Үчүнчү, эки жаш бири-бирини баалай билели. Эркекти аялы баалай билсин, кылган жумушун, багып атканын, мамилесин, аялды дагы күйөөсү баалай билсин. Мына ошондо гана бизде туура жакшы мамилелер түзүнөт. Биз азыркы учурда кээ-бир ошол ажырашып келгендерди сурай турган болсо, болгон эле бир материалдык, болгон эле бир чүпүрөк же болгон эле нерселер болуп чыгып жатканы өкүндүрөт дагы. Бул жакта бир үй бүлөнүн бузулуусу бул чоң трагедия деп эсептелинет. Ал эми талак болгон болсо, адал нерсенин ичинен эң жаманы, Аллага жаманы бул талак маселеси дейт. Талак менен Алла Тааланын аршы титирептир дейт. Үй бүлө бузулган бул эң жаман нерсе. Мына ошондон үйлөнгөн эркек дагы, үйлөнгөн аял дагы бул өзүндөрүнүн нафсы кумарларын таштап туруп, бир жакшы үй бүлө куралы деген бир жакшы принципте жашоосу туура болот. Устаз, күйөөм төшөк маселесинде кош көңүл карайт, ошон үчүн талак сурадым, талак берди, бирок жашагыбыз келет, күнөө кимде болуп калат. Эми бул жерде күнөөнү издегендин кереги жок.
Балки эки тарапта деле күнөө болушу мүмкүн. Кээ бир учурларда көч коңул кылгандыгы үчүн ал күнөөлүү болсо, талак сурагандыгы үчүн силер да күнөөлүү болуп каласыңар. Мына ошондон маселени баягы ийри отуруп, түз отуруп, кеңешип туруп, андан кийин менимче ушул маселеде дагы жашоону улай берген жакшы болот. Анткени ортодо балдар болушу мүмкүн. Эми бул жерде айтылыптыр. Балки келсеңер кеңеш да беребиз, балки отуруп сүйлөшөбүз. Ошондуктан баланы баягы ата энесиз эмес, ата энесинин алдында толук тарбиялуу кылып чоңойткон бул эң жакшы. Саламатсызбы айылда жан Кудайга 1000 сомдон акча төптөштү, бере албай калдык, бербей калса эмне болот? Эми бул шартка жараша болот. Бул шартка жараша болот. Эгер чындыгында эле бул садака катары бериле турган нерсе. Садаканы кааласаңыз берсеңиз болот, кааласаңыз берсеңиз болбойт. Эми бул мүмкүнчүлүккө жараша. Жанагы ошол акчаны топтоп жаткандар деле мына ушундай адамдардын кээ бир муктаждыктарын дагы эске алуу зарыл болот. Биз дагы өзүбүздүн багытыбыз боюнча илим алсак болобу кыска мөөнөткө. Эми бул жерде кайсы багытта экени жазылбаптыр. Эмне үчүн илим алган болбойт? Кайсы багытта болбосун, кайсы кесипте болбоңуз, Кудай берсе илим алсаңыз болот. Азыр онлайн сабак берүүлөр аябай көбөйүп атат, таалимдер болуп атат, ошол жерлерге барып илим алса болот. Мен багымдат намазын анча-мынча жерин телефондон карап окуйм, ошол боло береби? Баягы үйрөнгөнгө чейин болот. Бизде абсолюттук түрдө дайыма боло берет деп айтпайбыз. Сиз үйрөнгөнгө чейин караңыз. Балки бир күн карайсыз, 2 күн карайсыз. Андан кийин жаттап алып окуганга аракет кылабыз. Кара дубаны кантип билсе болот? Эми чындыгында кара дубаны билүү деле кыйын. Бирок эң негизгиси дарат менен, 5 вакыт намаз менен жүрөлү, андан кийин таква молдолорго барып дем салдырсаңыз, Кудай буйрса өзү эле чечилет. Ассаламу алейкум, таяммум жөнүндө түшүндүрүп бериңизчи дейт. Таяммум маселеси бул ошол дарат маселесине байланыштуу. Биз суу жок болгон учурда, же суу аябай алыс болгон учурда, жана сууду колдонгонго ооруп калып, же ооруп күчөйүп кете турган коркунучтар бар болсо, же суу аябай муздак болуп колдонгондо адамды оорутуп кое турган абалдар бар болгон болсо, же суу болсо да аны алганга такыр мүмкүнчүлүк жок, кудукта болгон болсо, ушул учурларда биз суу менен эмес, ушу таяммум кылып намаз окуй берсек болот. Таяммум деген ошол ниетти кылабыз, жакшы бир топуракты табабыз дагы, колубузду бир урабыз, аны мондай каккандан кийин бетибизге шубайбыз, экинчи жолу ургандан кийин колду ачып алабыз, түрүп алабыз чыкканга чейин чого. Ошондой кылып оң колду, андан кийин сол колду сүртөбүз. Ушуну менен биз таяммум кылды деп эсептелебиз, дараттуу болобуз. Суу келгенге чейин ошону менен намаз окуй беребиз. Мен көптөн бери бронхит болуп ооруймун. Намазды отуруп окуса болобу? Намаз окуганда сөзсүз жөтөлөм, састамол чачам. Ооба, окуй берсе болот. Отуруп эле намаз окуй берсеңер болот. Атам 7 жылдан бери ооруп, апам экөө бир төшөктө болбойт, талак түшүп калбайбы дейт. Жок, эч кандай талак түшпөйт. Бизде автоматтык түрдө талак деген нерсе жок. Мындайча айтканда, никени кыйгандан кийин ошол эркек талак бермейинче, же ошол шарттары коюлмайынча, же каза болбоюнча эч кандай талак түшпөйт. Мисалы 10 жыл жашабаса, 10 жыл деле талак нике сакталуу деп эсептеле берет. Атам оорукчан, менин көңүл ооруткан сөз менен каргады. 2 жылдан бери атам менен сүйлөшпөймүн, көңүлүм калды, бул күнөөбү? Ооба, атайын сүйлөшпөй койгонуңар күнөө болот. Бул ата болот. Балки ооруган себебинен айткандыр, билбей айткандыр. Көптөгөн себептер бар да. Ошондуктан силердин эң биринчи ишиңер атаңар менен барып сүйлөшүп, белек бекчегин берип, ыраазычылыгын алгыла. Мен намаз окуйм, бутум ооруйт, дары сыйпаймын, намазым бузулбайбы? Жок, эч кандай бузулбайт. Бисмилля деп намазды чын ыхлас менен окуй бересиз. Маркумга эстелик коюш керекпи? Жок, маркумга эстелик коюу такыр-такыр шариятыбызда жок. Болгону ошол жерди билбей калбайын деген болсоңуз, бир ташка атын жаздырып коюп койсоңуз, мына ошол жетиштүү. Анан эстелик кылып, үйдөй кылып, бар акча кетирген, булардын бардыгы ысырап деп эсептелинет. Кайнатам каза болгон мүрзөгө барып жатабыз, кыздары, келиндери, балдары болуп барсак болобу? Ооба, барса боло берет. Барып, ошол жерде Куран окуп, багыштап, анан кайтып келе берсеңер болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан хадиси бар, силер кабырды зиярат кылгыла, ал силерди акыретти эстетет дейт. Ошол жерге барганда биз дагы мына ошол жерге эртең келебиз деп, мына ошол үлгү алып, калган жашообузду туура өткөрүүгө аракет кылабыз. Мына ошондой үлгү сабактарды биз ошол жерден алабыз. Электронду жай намаз менен окуса намаз окуйн деп ниет койдум дейт.
электрондуу жай намаз менен намаз окуса боло берет. Эң негизгиси ошол намазда айтыла турган нерсени жат билгениңер шарт болот. Анан кандай жай намаз болсо боло берет. Жолдошум күйөөсү бар аял менен жүрүп кеткен, 1,5 жыл жүрдү, экөөбүз урушуп кеттик. Мени кет, ажырашам деп кубалады. Мен кетип калгам, балдарымды алып кетип калгам. Бир жумадан кийин кайнатам каза болуп калды. Мени күнөөлөп жатышат. Чындыгында алардын күнөөлөгөнү бул туура эмес. Ар бир адамдын өзүнүн ажалы бар. Мына ошону менен каза боло берет. Бирок мына жерде үй бүлө маселесинде чындыгында чоң көйгөй бар экен. Алла Таала хидаят берген болсун, туура жолго салган болсун. Келинчегиме талак берим койдум эле, бир аз таарынч болуп, эми кайра никени жаңыртып жашасак болобу? Ортодо 3 бала бар. Ооба, жашасаңар болот, бирок кандай талак айтылды, кантип айтылды, канча талак айтылды, ошого бизге кайрылсаңар, анан биз жоогуну берели, айталы. Эгер бир талак берген болсоңор, молдолорго келбей эле никеңерди жаңыртып жашай бергиле. 2 талак болсо деле ошондой. Ал эми 3 талак айтылган болсо, анын кандай айтылганын, эмне деп айтылганын, кандай ниетте айтылганын баарын такташ керек болот. Мына ошондо анан молдолорго кайрылгыла. Мен аял кишимин, орозодон орозого чейин 1-4 күндөр орозо тутуп жүрдүм. Бирок карыз күндөрүм болсо, ошол күндөр менен жоюлуп кетиши мүмкүнбү? Канча карыз күнүмдү унуткан экенмин. Мына ошол 1-4 күндөр орозо кармаганда, силер жөнөкөй эле нафыл деп кармаган болсоңор, ал карыздын орозосун баспайт. Ал эми ошол орозодо калып калган күндөрдүн карызы деп ниет кылган болсоңор, анда ошол калып калган күндөрдү басат. Ошону тактап алыш керек. Намазды окуп жатканда адашып кетсең эмне болот? Намаз бузулабы? Намазды окуп жатканда адашып кеткенде оңдосо болот. Бирок кандай? Эгер парздары бузулса, кайрадан окуш керек. Важиптары бузулса, аягында сажда саф кылып коебуз. Сүннөттөр, мустахаптары намазды такыр бузбайт. Ошол деңгээлде аныкташыбыз керек. Кичик кезде көп жаман иштерди жасаса күнөө болобу? Балки күнөө болот. Ошо балагатка чейинби, андан кийинби ошону аныкташ керек болот. Негизи эле күнөөдөн дайыма адам алыс болуш керек. Атам арак ичип коюп намаз окуй берет, не кылсак болот? Эми дуа кылалы, бата кылалы, хидаят тилейли, намазын окуй берсин, Кудай буйрса, ошол намазы арагын токтотот Кудай буйрса. Саламатсызбы, кара дубаны кантип чыгаруу керек, жана жолду кандай ачуу керек? Бизде шариятыбызда жол ачуу деген баягы атайын бир маселе жок. Мына ошондон дайыма дарат менен, намаз менен жүрүшүбүз керек, зикир, дуа менен жүрөлү. Саламатсызбы, кыз балага берилүүчү энчи тууралуу айтсаңыз. Бул кыз балага берилүүчү энчи бул биздин үрп адатыбыздан шариятка каршы келбейт, берсеңиз сооп болот. Бул жанагындай ошо кыз балага бериле турган ошол белек десек болот. Балки неберелерге берилип атпайбы энчилер. Таятасы, тайнелери берип калат. Мына ошолор бул баягы белек деп гана билели. Тумар колдонгон болобу динде? Жок, тумар колдонгон таптакыр болбойт. Аялы бар туруп башканын аялы менен жазышса не болот? Күйөөмдүн башканын аялы менен жазышканын кармап алгам. Азыр телефон кармаса кызы гана берем, кантсем болот? Күйөөсү аялы бар туруп жазышкандарга насаат айып коюңузчу сураныч. Бул туура эмес негизи. Башка туура эмес нерселерге да алып баруусу мүмкүн. Балки жумуш же башка нерсе бул өзүнчө маселе. Ал эми жөнөкөй эле ушундай таанышып алып жазыша берген бул туура эмес. Барака жазып намазды окуса болобу? Үйрөнгөнчө болот дейли. Бирок көпкө эмес, дайыма эмес, үйрөнгөнчө. Түшүнө мүрзөлөр кирсе эмне болот? Жана кайсыл дубаны айтыш керек? Эгер түшкө мүрзөлөр кирип аткан болсо, бул көп эле баягы жаман маселе эмес. Эми түштөн бизде эч кандай шарият өкүмдөрү алынбайт, жашоо курулбайт. Бирок кандай болгон күндө дагы эгер мүрзөнүн көбүнчө жоромолдордо мүрзөнүн түшкө кирүүсү бул жакшы жака жоролонот. Мисалы айтып кете турган болсок, эгер бойдок бала мүрзө көргөн болсо, демек ал келечекте үйлөнөт деп жоромолдонот. Эгер мүрзө көрүп, кеде мүрзөгө кирген болсо, анын өмүрү узун болот экен деп жоромолдонот да. Мындай көпчүлүк учурларда мүрзө көрүү бул жакшы жака жоролонот. Негизи эле түштүн мойну кылдай болот, кандай жоросаң ошондой болот дегендей, биз жакшы жагына баягы жоромолдоп коелу, жакшы жагын айталы. Анан жаман болсо, баягы бир кулуб аузу бирөбүл фалак бирөбүн настарды окуп, сол жака жоң жака түкүрүп, мына ошондой бир немелер бар.
Негизинен бул маселе баягы түш маселесинде биз жана айткандай эч кандай бир шарияттык өкүм алынбайт. Ага жашоону куруп алган дагы туура эмес болот. Балки бир жакшы адамга жашаган маанай болушу мүмкүн. Мен Москва шаарында доставкада тамак ташып иштеймин. Чочконун эти дагы аралашкан, тапкан акчам адалбы, иштей бересиңер, эч бир маселе жок. Намаз окуганда эстейм, көзүмдөн жаш чыгат. Кээ бир кезде мурдуман суу куюлат. Мурдумду жоолугумдун учу менен арчысам болобу? Эгер намаз учурунда ошондой болуп калса, бир аз ыңгайсыздык жаратып атса, анда ошо жоолуктун учу менен бир тарабы менен арчып кое бересиңер, намаз бузулбайт, намазды улай бересиңер. Намазга имамчылыкка чыкканда эмне ниет кылынат? Имамчылык кылган киши. Имамга чыккан киши ошол намазды окуганга, арттагы адамдарга имам болгонго, эгер аялдар дагы ыктыда кылган болсо, аларга да имам болгонго жүрөгүндө ниет кылат. Анан ошол намазды ниет кылат. Чет мамлекеттин компаниясынын акциясын сатып алса болобу? Мисалы, сатып алган акциядан ай сайын акча чыгып турат 25%. Негизи акцияларды сатып алса болот деп айтабыз. Бир өзүнчө маселе. Экинчи, кайсы мекеменин ишкананын акциясы? Ал мекеме эмне нерсе менен алектенет, иш кылат? Мисалы, жалаң эле арам нерселер болсо болбойт, адал нерсе болсо болот. Атам арак ичет, анан үйдө чыр чыгарат, бардык аракеттерди көрдүк, эмне кылсак болот? Дуа кылгыла, бата кылгыла, даватка чыгаргыла, врачтарга көрсөткүлө, кандарын тазалаткыла дегендей колдон келген аракеттерди биз кыла беришибиз керек. Аллах субхана ва таала өзү хидаятты берген болсун. Мен кош бойлуумун, жакында төрөймүн буйурса, намаз окуганда отуруп турганда кыйналып атам, отуруп окуса болобу? Ооба. Кош бойлуу болуп туруп кыйналып аткан болсо, намазды отурушка отуруп окуй берсеңер болот. Жашоодо көңүл чөгүп жүрсө, алдыга жылса, артка тарта берсе, кайсы дубаны айтып жүргөн жакшы? Күнөөдөн алыс болуу үчүн сабыр түгөнсө. Эми колдон келишинче сабырдуулук кыла берген жакшы. Жашоо бул өзү сыноо. Куранда Аллах субхана ва таала биз адамдарды оору менен, баягындай ачкачылык менен, туугандарын жанын алуу менен, жакшы көргөн анамын жанын алуу менен, балки кээ бир бизнеси болбой калуу менен, эгини өспөй калуу менен, мөмөсү салбай калуу менен, ар кандай сыноолор менен сынайбыз дейт да. Мына ошондон биз жашоонун ар кандай сыноолоруна бекем боло берели, ыйманыбызды бекемдейли, кыйынчылык болгон учурда намаз окуп, Алла Тааладан жардам сурап, андан кийин аракетибизди аткара берели, Кудай буйурса жакшы болот. Менин суроом азыркы уксустарга байланыштуу. Этиловый спирт кошулат, 0,1 экен, составына колдонсок болобу? Бул жерде эч бир маселе жок. Ал 0,1 спирттин ал жерде эч нерсеси калбай калат. Бул уксус деген маани болот. Колдоно беребиз. Биз арпадан үшүр берели дедик эле, 1 тонна арпадан канча беребиз? 1 тонна арпадан, демек бул 1000 килограмм, 1000 килограммына 100 килограмм үшүр бересиңер. Эгер арпа оңой суугарылган болсо, каналдан келген, дарыядан келген, арыктан келген, же кайрак болуп суугарылган болсо, ал эми мээнет менен, мотор менен, өтө кыйынчылык менен суугарылган болсо, анда 1 тоннага 50 килограмм бересиңер. Куран китебин окуп, аны соц тармактын колдонуучуларына көрсөтүп, аларга эстафета катары узатып окусак болобу? Эми бул баары жакшылык иш болгондуктан, баягы риядан, кожо көрсүндүктөн алыс бололу дагы, баягы башкалар дагы үйрөнсүн деп ниет кылган болсок болот. Аялдар хижама кылдырса болобу? Ооба, кылдырса боло берет, бирок аялдар аялдарга хижама кылдырсын. Азыр орозо тутуп атабыз, оозду кандай ниет кылып ачабыз, сарылыкта кандай ниет кылып жабабыз. Орозодо кандай ооз жапкан болсоңуз ошондой эле, бирок ниетиңиз эми кандай ушул жерде белгилеп аласыз. Бул орозодон калган карыз ниетпи, же жөнөкөй эле нафил орозобу, же назыр орозобу, ошону тактап алып дагы орозо кармоого ниет кылдым деп ниет кыла беребиз. Ал эми ачуу жабууну ошол кайсыл аймакта жашасаңар, ошол аймактын календарын алып туруп, намазына кирүү, ошону менен иш жүргүзөбүз. Кийимге суперклей төгүлүп катып калса, бенамаз болуп калабы? Жок, андай болбойт. Төгүлүп калган болсо, ал кийим менен намаз окуй беребиз, себеби ал нажас эмес. Атабыз насыбай чегет, келип чакадан суу ичет, биз дагы ичебиз ал суудан, адал болобу? Бул адал деп эле эсептелине берет. Бирок ошол насыбай чеккени бул макро болуп эсептелинет, ошону таштаса жакшы болот. Дуа кылалы, хидаят берсин Алла Таала. Садака менен зекеттин айырмасы кандай? Зекет бул парз болот, өзүнүн шарты болот,
өзүнүн өлчөмү болот, эрежеси болот. Ал эми садаканын чөйрөсү кенен болот. Мисалы зекетте ушул чекке жетсин дейт. Мисалы 290 миңге жетсе, андан кийин мисалы зекет беребиз дейбиз. Ал эми садаканыкы андай эмес. Балки чөнтөгүңдөн бар нерседен, айлыгынан бир чекесинен садака бере беребиз. Мындайча айтканда, зекет бул парз болот, садака бул нафил болот. Мурун калып кеткен намаздарды кантип окуйбуз же нафил менен толукталабы? Мурун калып кеткен намаздар булар каза намаздар. Biz kaza namazdardı ошол казасын окуу менен гана кутулабыз. Мына ошондон канча жыл окуган эмес болсок, мына ошол жылдарды эсептеп алып, андан кийин ошону күнүгө окуп, толуктап бүтүрүшүбүз керек болот, Кудай буйрса. Урматтуу мусулман бир туугандар, жума күнүңүздөр дагы бир жолу куттуу болсун. Жараткан Аллах субхана ва таала баарыбыздын ыйманыбызды бекем кылсын, ибадатыбызды кабыл кылсын. Аллах субхана ва таала биздин кылган бата дуа тилектерибиз менен Кыргызстан мамлекетибизге дайыма ынтымакты, биримдикти, достукту, токчулукту, ынтымакты, тынчтыкты дайыма насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.